Коронавирус илдетине каршы күрөш иш-чаралары үчүн түшкөн каражаттын суммасы 5.294.358 сомду түздү. Кыргыз өлкөсүндө коронавирус илдетине каршы күрөшү боюнча иш-чаралар үчүн түшкөн каражаттын суммасы 5.294.358 сомду түздү. Бул тууралуу Каржы министрлигинен билдиришти. Мындай маалымат 2020 жылдын 22 мартына карата айтылган. Эске салсак, эсеп жеке жана юридикалык жактардан түшкөн ыктыярдуу төгүмдөрдү жана кайтарымсыз акча каражаттарын чегерүү максатында ачылган. Маалымат бак Супер KG. Италия бир суткада 800 киши коронавирустан көз жумду. Италиянын жарандык коргонуу агенттиги ишемби күнү өлкөдө 793 адам COVID-19 вирустан каза тапканын билдирди. Натыйжада Италияда коронавирустан өлгөндөрдүн саны 4800дөн ашты. Азырынча вирусту жугузуп алган 53,5 миң адамдын 6000дей гана толук айыгып чыгышты. Андыктан 21 мартта Италиянын бийлиги карантиндин чараларындагы көчөттү ага ылайык вирус эң көп жайылган Ломбардия аймагында көчөдөгү жайма базарлардын баары жабылды. Тургундарга сыртка ден тарбия көнүгүүлөрүн жасоого тыюу салынды. Ошондой эле өкмөт бир катар ишканалардын ишин токтотуу чечимин кабыл алды. Өкмөт өлкө аймагында бизди керектүү товарлар жана кызматтар менен камсыз кылууга катышпаган өтө зарыл эмес өндүрүштөрдүн баарын жабууну чечти деп билдирди Италиянын премьер-министри Джузеппе Конте. Коронавирустун курмандыктарынын саны боюнча Италия дүйнөдө 1-орунда турат. АКШдагы Джон Хопкинс университетинин маалымат базасына ылайык, дүйнө жүзүндө вакцинасы табыла элек бул илдетке чалдыккандардын саны 307 миң кишиден ашты. 13 миңден ашуун адам көз жумду. 93 миңдей адам айыгып чыкты. Соңку бир сутка ичинде коронавирусту жугузуп алгандардын саны боюнча АКШ Кытай менен Италиядан кийинки 3-чү мамлекетте айланды. Бул өлкөдө илдет 27 миң адамга жукса, алардын 340тайы каза болду. 176 киши сакайып чыгышты. Коронавирус эң көп жайылган мамлекеттердин 4-сабында Испания, андан соң Германия турат. Испанияда вирусту жугузуп алган 25 миң кишинин 1,5 миңдейи каза тапты. Германияда 22,3 миң бейтаптын 84 өмүр менен кош айтышты. Маалымат бак Азаттык. Кыргызстанда 22 мартта коронавирус жуктургандар катталган жок. Бул туурасында республикалык штаб билдирди. Өлкө боюнча COVID-19 вирусуна кабылгандардын саны 14. Анын 6 эркек болсо 8 аял. Баткен областында 1, Сузак районунда 8 адам, Ноокат району боюнча 3, Бишкек шаарында 2 адам бар. Бейтаптардын жаш курактары 25 жаштан 80 жашка чейинкилер, бардыгы тиешелүү дарылануудан өтүүдө. Алар менен байланышта болгон адамдардын саны 2628 болду. Штаб учурда эпидемияга каршы жана профилактикалык иш-чаралар уланып жатканын кошумчалады. Кыргызстанда 18 мартта коронавирус биринчи жолу Сауд Арабиядан кеч ажылыктан келген 3 адамга жукканы аныкталган. Үчөө тең Жалал-Абад областына караштуу Сузак районунун тургундары алар менен кошулган 2 мартта бир каттамда Бишкекке 144 адам келген. Анын өкү Өзбекстанга кетип, калган 142си изоляцияга алынган. Мэрия шаар тургундарынын өзгөчө кырдаал учурунда иштеп жаткан муниципалдык кызматкерлер, милиция дарыгерлерге колдоо көрсөтүүнү суранды. Маалыматта шаарда иштеп жаткан кызматкерлерге шам-шум этип алганга тамак аш, бет кап ашыкча болбой турганы айтылат. Шаар ичинде биздин кызматкерлер иштеп жатат. Алар муниципалдык кызматкерлер, милиция дарыгер, айдоочулар. Эгер бет кап, жеке гигиена каражаттары, суу, тамак аш берем дегендер болуп калса, мага жазып же телефон чалып койсоңуздар. Керек убакта жардамыңыздарды алабыз дешти муниципалитте. Эске салсак, 22 марттан баштап Кыргызстанда 1 айлык мөөнөткө өзгөчө кырдаал жарыяланды. Маалымат бак Спутник KG. Четтен келген кыргызстандыктар 3 күн карантинде болушат. Чет өлкөдөн келген кыргызстандыктарга карата карантиндик чаралардын шарты өзгөрдү. Бул тууралуу коронавируска каршы туруу боюнча республикалык штабтан кабарлашты. Маалыматка ылайык, коронавирусту жайылтпоо үчүн четтен келген жарандарды 3 күнгө обсервацияга жаткыруу чечими кабыл алынды. Алар COVID-19 вирусуна текшерүүдөн таза чыкса гана үй шартындагы карантинге жөнөтүлөт. Буга чейин Кыргызстанга келген жарандар дароо үй шартындагы карантинге жөнөтүлүп жаткан. Маалымат бак Азаттык. 23 марттан тарта Өзбекстанда бет кап тагынуу милдеттүү болот. Өзбекстанда 23 марттан тарта коомдук жайларда бет кап кийбей жүргөн кишилерге эскертүү берилет. Ал эми 25 марттан баштап айып салынат. Бул тууралуу өлкөнүн коронавируска каршы атайын комиссиясы билдирди. Айып пулдун өлчөмү жөнүндө айтыла элек.
23 марттан тарта Өзбекстандын бардык чыга аралары жабылат. Ташкенттеги мекеме ишканалар онлайн же аралыктан иштөө эрежеси өтөт. 22 марттагы расмий кабарга ылайык Өзбекстанда 43 кишиде COVID-19 вирусу аныкталды. Алар Франциядан, Туркиядан, Британиядан, Швейцариядан жана Бириккен Араб Эмираттарынан келген өзбекстандар жана алардын туугандары. Учурда миңдеген адамдар дарыгерлердин көзөмөлүндө турушат. Кытайдын Ухан шаарында тараган коронавирус дүйнө жүзүндө жуктуруп алгандардын расмий саны 286 миңден. Илдеттен көз жумгандар 13 миңге жетти, 94 миңдей адам сакайып чыкты. Маалымат Булак Азаттык. Бүгүн 22 мартта өкмөт үйүнүндө өзгөчө кырдаал министринин орун басары Калыс Ахматов өлкөдө өзгөчө кырдаал киргенге байланыштуу онлайн маалымат жыйынын берүүдө. Жыйында өзгөчө кырдаал шартын адамдар өзүн кантип алып жүрүү боюнча маалыматтар берилип жатат. Мындан тышкары социалдык тармактар аркылуу 23 марттан баштап интернет өчүрүлөбү деген суроого Калыс Ахматов мындай маалымат чындыкка дал келбейт деп жооп берди. Кыргыз өлкөсүндө коронавирус аныкталгандардын жалпы саны 14. Саламаттыкты сактоо министрлигинин билдиришкендей, COVID-19 вирусун жуктургандардын бардык учурлары сырттан келген. Маалымат бак Супер KG. Тоң районунун Борбору Бөкөнбаев айылынын базарында кичинекей сарымсактын 1 килограммы 400 сомдон, ал эми чоңу 500 сомдон сатылууда. Бул тууралуу аймактык кабарчы билдирди. Жергиликтүү тургундардын айтымында буга чейин сарымсактын баасы 250-300 сомдон сатылып жаткан. Ал эми Чүй областынын Сокулук районундагы базарда учурда сарымсактын килограммы 400 сомдон 700 сомго чейин сатылууда. Каракөл шаарында жергиликтүү сарымсактын 1 килограммы 450 сом болууда. Ат Башы районунда сарымсактын 1 килограммы 600 сом сатылууда. Ал эми Жалал Абад шаарынын Борбордук базарында 1 килограмм 200 сомдон сатылып жаткан сарымсактын баасы 400 сомго чыкты. Токмок шаарындагы базарларда сарымсактын баасы 400 сомго көтөрүлдү. Талас шаарында сарымсактын 1 килограммы 700 сомго чейин сатылууда. Чолпон Ата шаарында сарымсактын килограммы учурда 600 сомдон сатылууда. Ал эми Ош шаарында 1 килограмм сарымсактын баасы 800 сомго жетти. Сатуучулардын айтымында буга чейин сарымсактын 1 килограммы 200-300 сомдон сатылып жаткан. Ал эми Кочкор районунда 1 килограмм сарымсак 450 сомго баланууда. Маалымат Булак Турмуш KG. Кыргызстанда киргизилген өзгөчө кырдаал режиминде өлкөдөгү бардык ири маркеттер, азык-түлүк дүкөндөрү жана дарыканалар кадимки шартта иштейт. Бул тууралуу коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык штабтан кабарлашты. Маалыматка ылайык, кафе, ресторандар тамактарды кардарларга жеткирүү боюнча кызмат көрсөтөт. Ошондой эле Бишкек шаарында маршруттук каттамдагы кичи автобустар толугу менен токтотту. Бирок чектелүү санда автобустар жана троллейбустар иштеп жатат. Кыргызстанда коронавирусту жайылтпоо максатында бүгүндөн баштап 1 айлык мөөнөткө өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Бул режимдин алкагында коронавирусту жайылтпоо үчүн айрым чектөөлөр каралган. Өкмөт жарандарды зарыл иш болбосо сыртка чыкпоого чакырды. Учурда өлкөдө аймагында 14 адамдан коронавирус аныкталды. Алардын 8-и Сузак районунда, 3-өө Ноокатта, 1-өө Баткен районунун тургуну жана Бишкектеги обсервациялык борбордо 2 адам жатат. Алардын 10-чу Сауд Арабиясына умрага барып келгендер жана 1-өө Франциядан келген. Маалымат Булак Азаттык. Ошто аткезчилик жол менен медициналык бет каптарды алып кирип, кымбат баада сатам дегендерге карата кылмыш иши козголду. Бул туурасында экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматы билдирди. Агалай Финполдун Ош шаарындагы кызматкерлери атайын сатып алуу жүргүзгөн. Анда соодагерлер 80 000 масканы тиешелүү документтерин көрсөтө алышкан эмес. Ошондой эле алардын маскаларды кымбат баада сатуу ниети болгон. Учурда сотко чейинки өндүрүш жүрүп жатканы айтылды. ЭКК жарандары социалдык маанилүү товарлардын мыйзамсыз кымбатташы боюнча фактыларды кабарлап коюуну өтүнөт. Тынымсыз байланыш 1955 номер аркылуу болсо, нөмөт бөлүмдүкү 0312 323 083 0312 543 980 жана 0312 541 712. Маалымат Бак Спутник KG. Ысык көлгө Сигалудога балыгынын 1 миллион дана майда чабыгы кое берилди. Балык чарба департаментинин Ысык көл жана Нарын аймак аралык бөлүмүнүн башчысы Бактибек Асыновдун айтымында бул иш балыкты сактап калуу жана санын көбөйтүү үчүн 2008 жылдан бери уланууда. Өткөн жылдын
Декабрь айынан тартып Сегал Лудога балыгынын декабрда алынган икрасын Тоң районундагы балык чарба заводунда өстүрдүк. Азыр 1 миллиондой чабыкты Төп районундагы көл жегине кое бердик, деди ал. Сегал Лудога балыгынын 2,5 миллион дана чабыгын Тоң балык чарба заводу инкубациядан чыгарган. Асановдун айтымында сөз болуп жаткан балыктын Соң көлдөгү жана Ысык көлдөгү түрлөрүн чабактарын инкубациядан чыгарып, алмаштырып кое берип жатышат жана бул натыйжа берүүдө. Балыктын уругун инкубацияга өстүрүү жарыяны 74 күнгө созулат. Ысык көлдө азыркы балыктын 13 түрү бар. СССРдин мезгилинде 27 түр бар экендиги айтылып келген.